Assalamu alaikum, urmattı Bağıstır Kırgızstan kanalın körüşüler, kutman gün. Tuğandar, men gilasti 5-6 payızga tüşünemde oylem. Себеби профилим гилас. Гилас өстүрүү боюнча бир канча тажрыйбаларды өткөрүп келетем. КЖБ-ны Кыргызстанга сунуштап келетем. Туугандар, гиластын вегетациялык мезгили боюнча жер семирткичтерди кантип беребиз, кайсы убакта беребиз деген суроого бүгүн жооп берип кетейин. Туугандар, эгер күзүндө дары салбаган болсоңуздар, НПК бербеген болсоңуздар, анда эрте жаздан баштап силерге көрсөтөйүн. Мына ушундай болгондо бүчүр эми гана көбө баштаганда сиздер эмне беришиңиздер керек? Гектарына сиздер кальций же болсо нитрат амофос же диамофоска беришиңиздер керек. Гектарына мисалга мынакай жазылып турат, кальций нитраты 90 килограммга чейин. Эгер диамофоска бере турган болсоңуздар, бул сууда жакшы эрийт, тез эрийт да бул. Муну 200 килограммга чейин гектарына берсе болот. Дарылаганда көпчүлүгүңүздөр жез тузун, медный купоросту мынандай болгондо дагы дарыласа болобу, бутун ачып калганда дейсиздер да? Жок. Мынандай мезгилге чейин гана дарылап калыш керек. Эгер мындай болуп кала турган болсо, анда пайызын түшүрөсүздөр. 1 град 1% андан ашырбайсыздар. Туугандар, мына ушундай бутун ачып, мына ушундай болуткан мезгилде, жалбырак чыгарыткан мезгилде бул жашыл өсүү катары мочавинен көп керектей баштайт. Ошол учурда сиздер гектарына 100 килограмм мочавина берсеңиздер болот. Анан борго болгон талабы көбөйөт. Ошол учурда сиздер 2 килограммды суу же борный кислота деген бар, ошону сууга аралаштырып 2 килограмм 100 литр сууга аралаштырып туруп, жөсөм 1 тоннага аралаштырсаңыздар деле болот. Анан цинк 1 килограмм же 2 килограмм, мунун тузу болот. Жөсөм цинктин мына ушундай литрди 2 литрде гектарга суу менен аралаштырып берсеңиздер болот туугандар. Сууга агызып койсоңуздар дагы болот. Гүлдөп, мына ушундай гүлдөп мөмөсүн таштай баштаганда эмнеге болгон талап? Бул убакта уже азотту көбүрөөк иштете баштайт. Мына ушул учурда азотко болгон талабы көбүрөөк болот да мына ушул учурда. Демек бышарга жакын сиздер мынал аммиактан берсеңиздер болот. Селитра. Селитра себеби газдуу болот, аны чоңойтот. Же мочавина. Мочавинаны берсеңиздер болот. Биякта эгер берген болсоңуздар, анда азыраак бересиздер. Анан туугандар, бышканда мына ушундай кызара баштаганда калийге болгон талап. Калийге болгон талап көбүрөөк болот. Мына ошол учурда калий берсеңиздер болот туугандар. Азык аркылуу берсеңиздер болот, жылбырак аркылуу берсеңиздер болот. Анан туугандар, мөмөсүн тери бүткөндөн кийин августта биз эчтеке кылбайбыз. Ошол ысыкта, ошол бойдон суудан башка эчтеке бербейбиз. Ошол учурда эмне берсе болот? Ошол учурда туугандар, биз бор 5 килограмм гектарына беребиз. Туугандар, астына түшөбүз. Жалбырактан микроэлементтер менен азыктандыруу үчүн биз НПК, кальций, магний, цинк, бор, темир мына ушуну жылбырак аркылуу 2 килограмм же 3 килограммды ай сайын чачып турсаңыздар дагы болот. Мына ушундай туугандар, гилас бул өзүңүздөр сүйүп жеген, жакшы көргөн өсүмдүк. Мына ушундай тартипте карасаңыздар болот. Же болсо азыркы айткандарды болбот дегенде 3-кө бөлүп берсеңиздер болот. Же болсо ар бир мынабул 10 күн аралыктарында ушундай этап менен өтөт. Ошентип аз аздан тамыр аркылуу берсеңиздер болот. Же болсо мына ушундай микроэлементтерди жалбырак аркылуу берсеңиздер дагы болот туугандар. Сиздер менен Багыстыр Кыргызстан каналы болуп, тынчыбан болуңуздар туугандар.